Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейдж YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар, машаллах, машаллах деңиздер. Мына ушундай болгон жакшы уруктук Оскар деген кочкордун козулары жана Афган менен Гисардын ортосунан чыккан козулар, үчөө арашан, үчөө Афган менен Гисардын ортосунан чыккан козулар сатууга чыгып атат. Видеонун аягына чейин маалыматтарын угуп, экрандагы агабыздын WhatsApp түз чалуу номерларына байланышып, мына ушул козу кочкорлорду соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Бул чыгарылыш Ош областынын Каарман айылынан, Ош Бишкек тыга жетпей, Өзгөн тараптан келатканда тыга жетпей Каарман деген айыл бар, билесиздер. Мына ушул Каарман айылынан сатылып аткан, Ош Бишкек трассага жакын жерден сатылып аткан ушул уруктукка бага турган арашан породасындагы козу кочкорлор сатылат, туугандар. Булар 10 айга жете элек козу кочкорлор. Алгач мына ушул үчөөнүн видеосун коюп коелу. Мына ушул үчөө Оскар деп, Таласта атактуу Оскар деген кочкордун козулары экен. Прямой плем карталары бар, жогу бар экен, каны таза, линиясы бар кочкорлор экен. Булардын теги, линиясы, каны барып 80ге такалат экен, туугандар. 80ден тараган кочкордун козулары. Буларга коюлуп аткан баа, туугандар, 7000 доллардан, ар бири 7000 доллардан, сүйлөшөбүз дейт. Доставкалар Кыргызстандын баардык аймактарына уюштуруп берилет дейт. Анан эгерде сиздерге бою кызык болсо, мунусунун боюн ченеп көрсөт десеңиздер, ошонусун ченеп көрсөтүп берем ар бирин дейт. Кийинки үчөө болсо, мына сиздерге видеосун көрсөтүп коелу, мындай сиздерге түшүнүктүүрөөк болуш үчүн. Булардын өзүңүздөр көрүп, байкап турганыңыздардай, атасы Афган, энелери Гисар экен. Экөөнүн ортосунан гибрид болуп, аралашма болуп чыккан козулар. Буларды дагы баасын жеңил эле, 60 000 сомдон айтылышы, кеми болот, сүйлөшөбүз, доставкалар Кыргызстан бою уюштурулат деп айтып жатат, туугандар. Кочкорлорду байкап көрүңүздөр, туугандар. Эми видеодо мындай сиздерге ар кандай көрүнүшү мүмкүн, негизи кан кан, таза линия таза линия дегендей, өзүңүздөр байкап көрөсүздөр. Эми айтылган баадан дагы да түшүп берет, сүйлөшөсүздөр. Мына ушул козуларды байкап көрүңүздөр. Көңүлүңүздөргө жаккан болсо, анда экрандагы көрсөтүлгөн телефон номерлар сиздердин кызматыңыздарда. Чалып, байланышып, ээси менен соодалашып, дагы да толугураак маалымат алып, соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Андыктан чалыңыздар, байланышыңыздар, телефон номерларын жаздык.